Саламатсыңар бы, сүйүктүү достор. Кайрадан көрүшүп жаткандыгыма кубанычтамын. Сабагыбыз көңүлдүү өтсүн. Бала, балык, балкага. Б жазылат баштамга. Балдар туруп эртелеп баратышат бакчага. Балдар. Б тамгасынын ырын укканда кайсы тылышты биринчи уктуңар? Азаматсыңар. Б тылышын уктук. Биз өткөн сабагыбызда Б тылышы жана Б тамгасы менен таанышканбыз. Б тылышы жумшак үнсүз деп айтканбыз. Жана ошондой эле Б тылышын таякчалардын жардамы менен жасап, түстүү кагаздарга чаптаганбыз. Балдар, силер тамга менен таанышып, муундап окуганды үйрөнүп келе жатасыңар. Бүгүн дагы силер жаңы тамга менен таанышасыңар. Келген анда сабагыбызды көңүлдүү өтсүн. Анда Г тамгасынын ырына көңүл бургула. Гимн керипти жазганда керек дайым Г тамга. Гүлай гүлзат баратат, гүл тергени талаага. Балдар, гимн керипти жазганда Г тамгасы баштамга экен. Айтып көргүлөчү. Гимн керип Г тылышы сөздүн башында угулду. Анда бүгүн биз Г тылышы жана Г тамгасы менен таанышабыз. Балдар, келгиле, мени менен чогу Г тылышын туура айтып көргүлө. Г. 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 Г тылышын айтып жатканда ичтен чыккан үн тоскоолдукка учурап жумшак айтылды. Анда Г тылышы жумшак үнсүз тылыш. Балдар, Гүлай гүлзат кайда бара жатышат? Азаматсыңар, гүл талаага баратышат. Алар абдан кооз гүлдөрдү тергени барышат экен. Карагылачы, бул жерде ак, көк, кызыл, сары гүлдөр өсөт экен. Аларды көрүп, Гүлзат менен Гүлай абдан кубанды. Гүл өскөн талаада абасы таза экен. Асманда карга, көгүчкөн, торгой учуп жүрүшкөнүн көрүштү. Балдар, Гүлзат менен Гүлай кайсы канаттууларды көрүштү? Азаматсыңар, карга, көгүчкөн, торгой бул канаттууларды көрүштү. Балдар, а бул канаттууларды айтканда Г тылышы сөздүн кайсы жеринде кездешти? Байкадыңарбы? Азаматсыңар, Г тылышы сөздүн ортосунда кездешти. Келгиле анда Г тылышын белгилеп көрөлү. Бул Г тамгасынын басма түрү. А бул болсо Г тамгасынын жазма түрү. Эми Г тамгасын катыштырып, муун түзүп окуп көрөлүчү. Га, го, гу, гү. Дагы бир жолу кайталап көрөлү. Га, го, гу, гү. Эң жакшы. Азаматсыңар балдар. Эми гүгө л тамгасын кошуп окусаңар кана гүл болду. Күз деген сөзгө гү деген муунду кошуп окуп көрсөңөр күз гү деген сөз келип чыкты. Азаматсыңар балдар. Биз
муундардын жардамы менен сөз түздүк. Балдар, келгиле. Гүл, күзгү деген сөздөргө сүйлөм түзүп көрөлү. Бул сүйлөмдө 3 сөз бар. Демек, бул сүйлөм 3 сөздөн түзүлдү. Гүлай, гүл, терди. Ал эми бул сөздө дагы 3 сөз бар. Демек, бул сүйлөм дагы 3 сөздөн түзүлдү. Гүлзат, күзгүгө каранды. Балдар, биз сөздөрдөн сүйлөм түздүк. Демек, сүйлөм сөздөрдөн түзүлөт. Дагы бир жолу эсибизге салалы. Сүйлөм сөздөрдөн түзүлөт. Эң жакшы азаматсыңар балдар. Биз муун түздүк. Муундан сөз түздүк. Сөздөрдөн сүйлөм түздүк. Келгиле эми? Ойноп алалы. Балдар, карасаңар, бул жерде тамгалар адашып калыптыр. Ордуларын тапсак, алардан сөз келип чыгат экен. Азыр карасаңар, түшүнүксүз тамгалар адашып, сөздүн мааниси чыкпай калыптыр. Эми келгиле, ордуларына коюп, сөздү табалы. Кана, карга. Кийинки сөздө кайсы сөз келип чыгат болот экен? Тамгалар адашып калыптыр. Кана ойлонобуз. Азаматсыңар. Күзгү. Балдар, биз адашкан тамгалардын жардамы менен карга, анан күзгү деген сөздү таап чыктык. Эми карга, күзгү деген сөздөргө тыбыштык талдоо жүргүзөлү. Балдар, силер билесиңер, тыбыштык талдоо деген сөздө канча тамга, канча тыбыш, канча муун бар экенин табуу деген дегенди билдирет. Анда күзгү деген сөздө 5 тыбыш, 5 тамга бар. Күзгү 2 муунга бөлүндү. Күзгү деген сөздө г тыбышы сөздүн ортосунда кездешти. Кийинки сөздү талдап көрөлү. Карга деген сөздө 5 тыбыш, 5 тамга бар. Карга 2 муунга бөлүндү. Карга деген сөздө дагы г тыбышы сөздүн ортосунда кездешти. Балдар, экрандан г тамгасынын жазылуудагы элементине көңүл бургула. Жазып жатканда жумушчу сызыкты пайдаланып, астыңкы жана үстүңкү сызыкты колдонобуз. Калемди туура кармап, силер дагы абага жазып көргүлө. Дагы бир жолу кайталайм. Жазып жатканда жумушчу сызыкты пайдаланып, астыңкы жана үстүңкү сызыкты колдонобуз. Калемди туура кармап, жазуудагы эрежени туура сактап, силер дагы абага жазып көргүлө. Балдар, силер г тамгасынын жазуудагы элементин көрдүңөр деп ишенем. Эми пластилиндин жардамы менен г тамгасынын басма түрүн жазып алалы. Келгиле анда. Силерде дагы пластилин болсо, мени менен чогуу тапшырманы аткарсаңар болот. Ал үчүн балдар бизге пластилин тактасы жана пластилин керектелет. Жана ошондой эле түстүү кагаздарыңар болсо алып алгыла.
Балдар, биз г тыбышын жумшак үнсүз тыбыш деп айттык. Жумшак үнсүз тыбыштарды силер буга чейин үйрөнгөнсүңөр. Жашыл түс менен белгилейбиз дегенбиз. Пластилинди алып, алаканыбызга салып, ийлеп жумшартып алабыз. Экинчи бөлүгүн дагы алаканыбызга салып, ийлеп жумшартабыз. Балдар, г тамгасынын uzun dayakçasın baraka çaptalım. Emi üstündüğü bir dayakçasın biriktirip koyalım. Baldar gel gele G tamgasın sululap kozdop görüyoruz. Мынакей балдар, мен г тамгасынын басма түрүн пластилинден жазып алдым. Силер дагы үйдөн ар кандай нерселерден жасасаңар болот. Балдар, бүгүн биз г тыбышы жана тамгасы менен тааныштык. Г тыбышы жумшак үнсүз экенин билдик. Г тыбышы сөздүн башында, ортосунда кездешерин билдик. Силер азаматсыңар. Алдыда эс алуу күнүңөр ийгиликтүү өтсүн. Саламатта калгыла.